Anastı men eng algach ошол айылдан уккам. Өзүм айылда жүргөндө да коомдук иштерге аябай активдүү катышкан ушундай окуучу болчум мектепте жүргөндө. Ар кайсы бирикмелерден бизге студенттер барып калчы. Алардын ичинде Манас университетинде студенттер бар экен, мен ошолордон угуп калгам. Манас университети Кыргызстандагы эң жакшы, эң шарттары мыкты, анын ичинде мугалимдер абдан жакшы университет деп ошондо мага рекламаны абдан жакшы берген экен. Мен мектепти бүткөндө эле түз эле документтерим көтөрүп Манаска келген. Мен даярдоо курсуна келгенде студенттик кеңеш башкармалыгынын төрагасын көрүп алдыма бир чоң максат койгом. Мен да сөзсүз түрдө ушул Манас университетинин президенти, студенттик кеңеш башкармалыгынын төрагасы болом деп. Ошол максатыма 3-чү курста жетиштим. 3-чү курста келгенимде бул мурдакы эң башындагы максатым, тилегим болгондугу үчүн мен абдан чоң жоопкерчилик менен бул милдетти кабыл алдым. Алдыбызга мүмкүн болушунча коомдук жумуштарды аткарганга, коомдук пландарды бүтүргөнгө ушундай бир максаттарды койгонбуз. Манастагы эң негизги өзгөчөлүк, эң биринчи мага таасир эткен өзгөчөлүк бул Манаста болгон жылуу мамиле. Даярдоо курсунан баштап 4-чү курстун студентине чейин бири-бири менен байланыштырып коет. Бул Манастын эң негизги өзгөчөлүгү. Экинчи өзгөчөлүгү бул мугалимдер. Эң мыкты, эң кесипкөй мугалимдер бул биздин университетте. Мугалимдерибиз мыкты болгондугу үчүн, кесипкөй болгондугу үчүн баарыбыз билебиз, бүгүнкү күндө Манасты бүткөн студенттер өзүңүздөр изилдөө жүргүзүп көрөсүздөр жылда. 80%дан ашуун жумуш таап өздөрүнүн жолу менен ошол кесиби менен кетип калат. Бул демек кесипкөй мугалимдерин берген тарбиясы, мыкты мугалимдерин берген тарбиясы студенттерге ушундай таасирин тийгизип жатат. Үчүнчү жагы албетте бул шарттары. Манастай шарттар университет Кыргызстанда жок. Манас мен үчүн келечегимди түптөгөн, келечегимди түзүп берген бир чөйрө. Манас менин сүйүүм. Мен жаңы келе турган студенттерге мындай кеңеш берет элем. Эң биринчи натыйжалуу окуу үчүн алар өзү сүйгөн кесипке тапшыргысы керек. Өзү сүйгөн кесиптин ээси болгонго аракет кылыш керек. Манаста баарыбыз билебиз, бюджет болгондугу үчүн көпчүлүк студенттер акысыз экен деп эле өзү каалабаган факультеттерге да кирип алган учурлар болот да. Анан бул аларга өмүр бою бир чоң өкүнүч болуп калышы мүмкүн. Бүгүнкү күндө бизге ректорлук кылып аткан урматтуу Алпаслан Жейлан агайыбыз, андан сырткары өзүмдүн агайым проректорубуз Анварбек Мукеев агайыбыз, баарыңыздарга жеке өзүмдүн атымдан, жеке өзүм деле эмес, үй бүлөмдүн, ата энемдин атынан да сиздерге, жалпы Манастын жамаатынан мугалимдерибизге терең ыраазычылык билдирем. Мен ишенип айта алам. Албетте сиздердин берген терең билимиңиздер, бизге берген багытыңыздар келечекте бизге сөзсүз түрдө жемишин берет. Келечекте биз сиздер сыймыктанган студенттер болобуз, Кудай буйруса. Мен сөз берем, келечекте ушул студентибиз бизден бүткөн, бизден билим алган Кыргыз Түрк Манас университетинин студенти деп сыймыктанып жүрөсүздөр.